Ассалам алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз сиздерге Ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Токтомат Зулпуев айылдык аймагынын Камал Ата айылында турабыз. Кайрадан эле Бекзаттын атын тартканы келдик. Кандай ат чыгат, чогуу күбө болобуз. Өзүңүздөр көрүп турган кара кашка ат келиптир. Бул чыгарылышта мындай Бекзаттан маалыматты сурайбыз. Туугандар, мына кабак кашыны байкаңыздар, атты көрүңүздөр, жакса байланыша бересиздер. Бекзат, ассалам алейкум. Келиң, Асыл ака. Саламат. Насызбы? Аттын күчтүүсү келген окшойт, Бекзат, дагы а? Ака. Кечээ эле ат бир кунан чыгардың эле, жазга бышты деп. Ошол тууралуу маалымат берчи, жаман тез. Чыгардыңыз, адашпасам, үчүнчү адамга саттым, ака. Үчүнчү адамга кеттиби? Өзүбүздүн Кыргызстанга калды, ака, Жалал Абадка. Чемпион деп чыгардың беле? Ака, ошону эми бир сөз айтып кетели, эми көп ишенбеди да, эми биз кишини көрсөтсөк деле. Көрүп, 2 жашарлыгына көрүп, анан кийин алып кетишти, ака. Алган адам да баягындай жин эмес дегин, текшерип көрүп алат. Жин эмес, ака. Бул, ака, красавчик деген, ака. Сүрөт нерсе экен ама бул а. Мунун мына, ака, тавросунан баштайын, биринчи ишенбегендерге, ака, мына. Мына 2019, ака. Бул конзавод окшойт а? Конзавод, 05 05 19 болсо, Жазга 4 жашар болот, ака. Жазга 4 экен да. Ушундай туруп турсаң, мына төрт казыгында ушундай да тартып алайлы. Чаткаяктар да кең. Жакшы, сындуу нерсе. Беш кашка дагы болуп кетет экен а мына. Жинди, ака. Казыктары тазабы? Таза, кудай кааласа, ака. Төрт казыгы, Мына, ака. туяктары азыр. Мына оозудан дарак жок, ака, мына. Тарта бериң, мына. Дал келеби эмелери? Мына, ака, Ич эмеси ич, жок экен, мына аузу, мына. азык базы жок. Дагы тартың, мына үстүнү дагы, мына. Мына. Ондай нерсеси жок, ака. Жазга 4 жаңасы. Жаңасы, ака. Бул Эми Россиядан жаңы келиптир, ака. Тавролору дагы турат а? Ооба. Таксырдын үйүндө жаткан ат экен, тай экен. Таксырдын үйүндө жатканбы? Россиядан келгенби? Россиядан келген. 3-4 жолу эле минип үйрөтүп коюптур да, ака. Жолун дагы жакшы билбейт, ака. Эми минилгенби? Эми минилген, ака. Такалар кагылып тур а? Ооба. Колго жоош эле экен. Жообош, ака. Улак көргөн эмес. Эч бала көргөн эмес, ака. Мынакей, көрүңүздөр. Кандай кличка коюп койдум дедиң, Бекзат? Красавчик. Онда буга тарбияны бериш керек экен, Бекзат, а? Ооба, тарбияны берип, ака, кудай кааласа, миллиондук ат болот, ака, кудай кааласа. Кудай кааласа. Ооба. Жакшы палбаны келип, быйыл саратан жемге тойгузуп туруп, Ат тарбияны берип салса, Ооба. Атты караң, турушу сүрөттө өзү, ака. Үйрү кандай экен, үйрү? Билбейм эми, ака. Жаңы Үйргө Россиядан келип, үйргө койсо дагы болобу? Мына машинаны өткөрүп бербейлиби? Ооба, мына машина өткөз. Бекзат, машина дагы өтүп кетти. Муну чабып көрсөтөбүзбү? Жок, ака. Ат жолун да жакшы билбейт, анан мына турган атынан караң, минип чыккан терлеп кетти, ака. Эти бар экен да. Ооба. Ат бузулбасын дейсиңби? Ооба, ака. Үстүлөрү кандай, үстүлөрү? Көрүнүп турат, ака, ат өзү сүрөт. Бою канча чыгат? Ака, мындай 60ка келип өлчөп алсын, кечээги адамдар ham өтө курсан болуп кетти, ака. 60ка келип өлчөп алсын. 60тан бийик бирок. Өзү 65, ака. 60ка келип өлчөп алсын, ака. 60ка. Ооба. Мындай эле айтайлы, кечээги өтө курсан болуп кетишти, ака. Мына көрүңүздөр, басыгын байкаңыздар, ат жакса лайк болсун. Ар бир жигитке ушундай аттар насип кылсын, туугандар. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Машина дагы келип калыптыр бияктан. Мынакей, туугандар, красавчикти байкаңыздар, Бекзат. Эми баасына дагы токтолобуз. Баасыны кандай коет? Конзаводдун атын баасы кандай болду? Мына чогуу күбө болобуз. Баасы канча, Бекзат? Келгенине карап коебуз. Мына конзаводду өзүңүз жакшы билесиз, ака, Россиянын конзаводун, ака. Мен дагы, ака, кымбат акчага алдым. Эми аттын өзүгө карап туруп, ака, 6200 доллар, ака. 6200 доллар. 6200 доллар. Токтот, чаткаяктарына мына тартып коелу, туугандар. Көрдүңүздөр төрт казыгыны. Чабып чаппайбыз деди, эти бардыгына байланыштуу айнытып албайлы деди. Эми номерлерди экранга жазып калтырдык, туугандар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Кара кашканы колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Саламатта калыңыздар. Лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар.